Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. А вот именно могу поставщикен каерде бир жерде жазылып турат экен. Бул Сатылбайт, бул башка нерсе, бул жем бул. Эй! Козо боюнча мага сертификатын алып келип берип Ооба, азыр коесузбу? беребиз. Могу артынан карачы, могу неменин жоман. Могу чейин. Булар деген возвратын кайра алып кетпейт экен да еще козого. Кандай кара элдерди кайра кайра туктаттың дейм. Сен, байке, ал камерачы алдыгы. Отур дейм, эй, байке, эй. Мен балдарды чакырсам, капа болбогула, айтып коеюн. Саламатсыздарбы? Мен Сахар Бердиев, мен Эрлан Көкүлов. Кандайсың? Өтүп кетсек болобу? Жок, бул частный. Жок, түшүндүм, частный экен, ошон үчүн өтө эле өтө эле. Жок, частный бул, апи. Жок, ошону айтып атпаймынбы, мен түшүндүм частный экенин. Жок, чыкпайт бул жерден, кечирип коесуз, апи, тартпаңыз. Эмнеге тартпайт? Апи, азыр хозяин айтып коеюн, чыкпайт бул жерден, апи, э. Бул эмне анда чыкпаса? Так, бул жерден бозо чыгат экен. Бозо сертифицированный, бирок мына мындай условияда жасалат. Бизге ушул жердин видеосун жөнөтүшкөн. Бозо сертификаты бар. Мына чымындар учуп жүрөт биякта. Чымчыктар келип конот дейт бул жерге. Ассалому алейкум. Кандай, байке? Отур, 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 отур. Отур дейм, эй, байке, эй. Эй, отур дейм, аме. Кой, отур, кой, отур. Кой, отур дейм. Кой, отур дейм, мен сага. Отур, мен эчтеке түшпөйм. Отур, тарт. Тарт болду. Тарт. Тарт дейм мен сага. Могу эмне? Эй. Эмне болуп атасың, эй? Я. Сен эмне болуп атасың? Сүйлөшө албайсыңбы нормально? Я. Нормально сүйлөшө албайсыңбы? Эмне бул? Бул эмне? Жүр, эшикке чыгайлы. Жок, эшикке чыкпайбыз. Отур. Бул эмне? Эркексиңби? В смысле эркексиңби? Эшикке чыгалы дейм. Жок, эркек болсо эмне экен? Эркек болсо эле ушундай бозо менен элдерди бага бериш керек экен эмне? Иә. Жүрчү, эшикке чыгалы. Эй, сөгүнбө. Эмне бул? Элдерге кантип ушинтип тамак берип атасыңар? Иә. Жүрчү дейм. Жок, элдерге кантип ушинтип тамак берип атасыңар дейм. Айтпайбыз. Жок, биз биякты тартканы келдик да эми. Балдар чыгышсын. Чакыр балдарыңды. Мен балдарды чакырсам, капа болбогула, айтып коеюн. Ол дальше болот. Жок, мен Көрдүм мына. Жок, мен билем бияктычы. Билесиң, болду эми, болду. Бияктын видеосун жөнөтүшкөн мага. Мен беш колумда билем каерде. Мейли анда. Тет жерде подвал бар, туурабы? Иә. Варка бар, кызым. Варка бар, туурабы? А эмнеге мындай условия? Койчу, байке, болдучу. Эй, болду дейм. Эмнеге мындай условияда жашайсың? Мен сени менен нормально сүйлөшүп атам. Иә. Болду да атам мен сага. Эй, Тамак жасаган жерин кара, элдерге сатасың мону бул сен. сатылбайт, бул башка нерсе, бул жем бул. Эй, мен бүт билем. Бул жемге чыгат. Уктуңбу? Могу варканы эмне, жем чыгарганга койдуңбу? Ооба. Бозо башка жакта чыгат. Мына, эй, Мына көрдүңбү, жем чыгат. могу эмне? Эмне бул? Ушу бозо болуп турабы сага? Жок, эмне бул, байке? Эмне? Бул бозо эмес бул. Сагып атат. Эмне бул? Машинада турат да даяры. Машинада да көрүп турабыз биз. Кана, жүрчү машинага. Анан тиги машинаңыз деле Кана. турбайбы? Ачсаңыз машинаңызды. Э, мына бозо эле болуп турбайбы? Не сертифицированный, этикетка жок, жарма экен могу. Мына бозо. Мына машинаңызды ичинен көргөзсөңүз. Мына машинанын ичинде турат. Мындай болчу, байке. Даяр эле турат, байке. Сен кырылышпа биз мененчи. Ал бессмысленный нерсе. Мен балдарды чакырып кала турган болсом, азыр капа болуп каласың, байке. Чын айтып атам мен сага. Мына, Эрбол байке. О, мына машинадан чыгып атпайбы бозо. Буну алып келген. Алып келгенсиң. Ким алып келсең, алып келдиңер анда, хорошо. Тийбечи дейм мага. Мен сага айтып атам, тийбечи, байке, мага. Сен машинада калып киресиң, менин үйүм. Э, үйүң эмес бер, сен берде бозо жасайсың. Болду дейм мен Дальше сага. все, бля. Эй, болду дейм. Болду деп атам. Жөн, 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 жөн. Урушасың, таягыңды ташта, бля. Үйгө мен таяк көтөргөн. Эй, болду деп атам мен. Көзүң кайра кайра. Болду деп атам. Эмне? Мен колумду, да? Эмне түртүп атасың? Болду деп атам мен сага. Болду, все. Эмне кылсаң уже? Бар. 102 чапчы. 102 чыгат. Чалып нерсе чыгып алчы мага. Участковый келсин бака. Байке, неме кылчы? Бар, ошо участковый менен киресиң. Сен неме кылчы? Сен мен тийбе. Мен журналистмин. Тааныйсың мени же тааныбайсыңбы? Тааныйсың. Мен мындай жердин миллион жерине киргем. Жүр, Тёма. Каяка? Сен. Сен, байке, ал камерачы алдыгы. Болду. Аябай кымбат турат да. Сынып кетсе, айтып коеюн, жооп берип каласың. Өтөдө. Эшигиң болду. Э, Али, Кирип турсуң. Мен сүйлөшпөйм силер менен. Мен мындай адамдар менен сүйлөшө албайм. Силер кандай ушундай тамак жасап, анан кийин мен силер менен сүйлөшүшүм керек. Муну киргиз, кирип чыгасың сен, туруп туруш. Чыгып сага айт. Дагы кандай условиялар бар? Дагы кандай условиялар бар? Я, Эмне таягы менен? Не, таяк менен чаптыбы сизди? Мынтип түртүп атпайбы? Жок, чаптыбы таяк менен? Түтүндү ошентип көтөрүп. Точнобу? Мен таягы менен. Точнобу? Болду, байке, мындай кылчы. Э, ладно, эмне? Башымды өпүп койгочу. Да. Э, досум. Жок, момундай условияда кандай бул? Бул эмне кылган, эмне деген акмактык? Э? Бозого кетпейт, досум. Э, байке, мен бул жерди беш колумдай билип туруп, анан келем мен барган жергечи. Тема кадалып сейчас. Али, Берген. Мындай кучка кучка болбочу. Могу артынан карачы, могу немени жоманы. Мынакей, жома, тарт. Эмне, батарейкасы утуп калган го. Биякта чыныңдар учуп жүрөт. Жасаган условиялар мындай. Көгөргөн стеналары. Мына бул мени аралаштырат экен. Мындайынан басып туруп киргизесиңерчи, кириңерчи. Могу чейин салып ийишет экен. Мына чымдар учуп жүрөт биякта. Бозонун сертификаты бар. А сертификатты кантип алганын билебиз. Кандай, беке? Ким биякта старший? Могу урушуп аткан байкеби же дагы барбы бирөө? Билбейм. Иштейсиңерби биякта? Мына варка бул жерде болот. Сертификатты каякта неменин? Бозонун. Сертификат жок, домашний. Иә. Домашний. Сертификаты бар деген мага. Сертификаты бар, значит. Так, бозо. Нурдан деген экен, таттуу. Товар сертифицирован, юридический адрес: Кыргызская Республика, улица Интергельпо, 1. ЧП Уметова экен. Неме, Интергельпон бул эмес да, туурабы? Ошол неме болсоң, болсоң сүрөткө тартып алайын. Адресин интергелпо канча дейсиң? Азыр бара кетели. Интергельпо 1. Максим дагы ушул эле шартта жасалат. Иштелбейт склад. Иә. Ушу кандай бул? А? Бул кандай? Бул кандай вообще, бул эмне бул? Мына жарма. Сен үстүндө бир нерселер жатат, булар куюлат значит. Бияктын бүт эле мусор экен, байке. Сиздин машинаңызда турган бозо деле мусор экен. Мына жанагы упаковочный аппарат. Крышкалар мындай. Разливаться эткен жер деле ушул жер окшойт. Кимдики бул жер, байке? Иә. Сизби хозяины? А? Жумушчусузбу сиз буякта? А кантип ушундай жерде иштеп атасыңар? А? Кантип муну элдерге таратып атасыңар? Мен таратпайм башка жумуш. Жок, жасап атканда деле мындай айтса болбойбу эмне? Монтип мен, сиз кыргызсыз да? Туурабы? Берем дедим, жок мен. Бул Кыргызстанда. Иә. Мен бала чакам ичет ушул бозону. Элдердин бала чакасы ичет. Иә. Кандай бул? А? Анан келип түртүшөсүз, тартышасыз. Иә. Чыктым мен уже. Ассалому алейкум, байке. Кандайсыз? Не сахар берүүсү. Могул жерде бозо жасалат экен, билчү элеңиз? Ооба. Иә. А условияларын көрдүңүз беле? Жок, көргөн эмесмин. Вообще да, условиялар мына могу байке экен, ошол жерде иштеген. Элдерге таратат да ошончу. Ооба. Кошташсыз да сиз, туурабы? Ооба. Көргөн эмессиз э бирок ичин, э? Дагы бир жолу салам, достор. Биз жаңы эле ушул бозонун чыгарылган жерине барып келдик. Буга чейин Жома башында ошо бозонун чыгарылган жерин көрсөтөт, анан кайсы магазиндерде сатат, ошолорду көрсөтөт. Азыр бул жактан биз администраторду чакырып, сертификациясын сурап, негизи баарын тактайбыз да. А бул жакта андайлар о 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 литр бар экен. Саламатсызбы, эжеке. Биз жаңы эле могу бозонун чыгарылган жерине барып келдик да. Атайын анан кайсы магазиндерде сатат экен, анын өздөрүндө сертификаты жок экен. Өздөрүндө? Көрсөтө алышкан жок өздөрү сертификатын. Анан сиздерден сурайлы деп чечтик. Ушунун сертификатын алып келип берип коюңуз. Ушу бозонун. Мына бул жерде турат. Азыр. Биз Фрунзе магазинде жанагы бозону издеп таап караганы келдик. Жана бир Фрунзе киргенде жок болчу, азыр бул жакта Фрунзеде барбы, жокпу, көрөбүз. Глобус магазинине киргенде ал жакта бар болуп чыкты. А, бар экен. Мына. Ооба, мына. Достор, биз тиги Фрунзеге киргенде, походу, жаңылган окшойбуз. Бул жакта бар болуп чыкты. Саламатсызбы? Кандайсыз? Сиз кимсиз? Управляющий. Управляющий эжеке. Могу товардын мага сертификатын алып келип мага көрсөтүп коесузбу? Хорошо. Срочно, э? Достор, биз Народный магазинине келдик. Бул жактан да карайлы деп. Бул жакта да бар экен. Сахар, да, передача? Да, Билебиз. здравствуйте. Жанагы. Администрацию можно? Саламатсызбы? Ушундай литровыйлар да барбы? Ошонун сертификатын мага берип коесузбу? Сертификат. Көргөнбүз биз ана не сахар, Ош базар печеньелери неметкен. Бисмилла. Саламатсызбы? Эжеке, могу бозо боюнча мага сертификатын алып келип берип Ооба, азыр коесузбу? беребиз. Сиз ким болосуз бул жакта? Менеджер магазина. Ана могу бозонун бизге сертификатын көрсөтүп коесузбу? Азыр кетти администратор, азыр алып келип. Ушуну эле билели деп келдик биз азыр. Биз негизи азыр эмнеге сурап атканыбыздын себеби, чыгарылган жерине барып көрүп келдик. Кандай условияда, эмне болуп чыгарылат, эмне болуп жазылат. Анан өздөрүнөн сертификация сурасак, өздөрү көрсөтө алышкан жок бизге. Ошол себептен биз кайсы магазиндерде сатат. Азыр администратор кетти. Мына мону көрдүңүзбү? Негизи силер кызыгып Ошол жака барып, ушу бозонун айынан. Чачташып кеттиңерби? Силер кызыгып көрөсүңөрбү, бул кандай шарттарда чыгат? Түшүнгөн жокмун, кандай дейсиз? Силерге товарын алып келаткан адамды кандай шартта чыгарышына кызыгып көрөсүңөрбү? Чыгарылган жерин көрсөтөбү силерге? Бизде деген коммерческий отдел, баары договор заключать этип, ошолор товарды эмеге киргизет, магазинге. Жок, ал сертификатта эмес сөз. Мен айтып атканым, кандай шартта чыгарышын көргөзөбү? Жок, сейчас, бир минут. Алло. Бул жака 15-майда келиптир, кичине кечирээк келиптир. Алып берип коюңузчу. Эмне үчүн мен ушуда иштейм да, ошо эмелерди карайм, сулар карайм. А, ушул жака карайсыңарбы? Муну жаза алган жерин көрсөтөйүнбү сизге? Мындан кийин албаңыз, карабаңыз. Жок, алып атабыз витринадан. Бул жакта көбүрөөк экен, азыр алып кетилгенин деп кеткен жок, че то баары жок да, жүктөй берели да. Складда да. Отуруңуз азыр. Азыр сертификатын алып берсин. Коммерческий отдел бүт электронный вариантта деп атпайбы, мынакей. Жок, андай болбошу керек. Эмне дейин? Андай Цветной болбошу керек. печати менен дейт. Жок, цветной печать менен сизге кагаз менен алып келип өткөрөт да, туурабы? Жок, Любой продукцияны талон менен, кагаз менен алып Нет, аласыңарбы? смотрите, у нас коммерческий отделге вот бүт электронный вариантка бизге жиберишет, а вот цветной печати менен бүт баары коммерческий отдел экен. Ар бир магазинде силерде копиясы болуш керек сертификаттын. Нет, вот копиясын нам отправляют. Я вам сейчас по телефону просто показываю. Как можно так делать? Нет, если оригинал эметем десеңер, у нас в коммерческом отделе на Льва Оригинал. Толстого, да, гипер. Жок, мисалы, биз азыр моуну тартып алабыз да, чоңуз, биз азыр камера тартып алабыз, мына бар экен сертификат, монтип неметип көрсөтүп атат депчи. А бул сертификат липовый болсо, мен буларга жала жапкан болуп калып атпаймынбы, же болбосо ушул сертификатты берген Жок, кишилерге нет, жала имеется жапкан в виду, болуп если атпаймынбы? вы хотите оригинал, то мы можем взять Вы оригинал должны из на всех коммерческого точках, отдела. в которых продаете продукцию, иметь оригинал, копию сертификата. Без этого вы продукцию продавать не Ну, можете. у нас, смотрите, у нас коммерческий отдел договор заключать Жок, этет мен сизге дагы бир жолу поставщиктер түшүндүрүп менен. берип атам. Андай болбойт. Түшүнүп атам, ооба. Силер деген килейген магазинсиңер. Бул деген кандай условияда жасалганын сиз көрсөңүз, азыр мисалы бир адам отравление болсо, бул менен сиздин алдыңызда сертификатыңыз жок, сиз аны менден жакшы билесиз. Ооба, Туурабы? конечно. Мына сизди бир аз шок кылып көрсөтпөчү, эжеке, кандай немеде жасалат экен, условияда. Видеону көрсөтөйүнбү сизге? А именно ошол экен? Именно ошол. Каяктан Именно билдиңер? ошол, именно ошол. Именно ошол, именно ошол. Биз азыр барып съемка Биз жаңы эле съемка кылып келатабыз. А вот именно могу поставщиккен каерде бир жерде жазылып турат экен? Этикеткасында жазылып турат Э? ушул бутылкалардын. Э? Мына. Канаки? Мынакей, ушундай условияда жасалат. Монтип жатат үйдө. Кайсы жерде? Бир талаада, бир үйдө жатат да ошо. Просто биз деген билбейбиз да бул Мунун даже норма поставщиктичи. храненияларын айтпай эле коелу, жасалган жерин көрдүңүзбү? Распечатка кылып келдиңиздерби? Болбойт да Бизде мындай. электронный вариант полный, оригиналын полный неметен алмайт, Горькийден офистен аласың. Электронный вариант. Копиясы керек. А, жок, андай болбойт. Сизде ар бир магазинде, эжеке. Не, подождите, А, мындай- сейчас, подождите, я объясню вам. Сначала я объясню. Хорошо. Сизде мондай варианттар болбошуңуз керек. Сиз азыр бул жактан кирип, телефондогу сүрөттү распечатка кылдыңыз, туурабы? Мындай да? Жок, телефондогу сүрөттү распечатка кылдыңызбы? Жок, мындай да. Жок, мага ошого жооп берсеңиз, анан мен сизге Жок, дальше жооп берем. бизге электронный вариантта офистерлер салып коет ар бир маркетке. А, биз ошол жерден, электронный вариант бизде компьютерде болот. Жок, Ар бир анда- компаниянын Көрдүңүзбү? ошондой да. Мына даже мына бул жерде окулбайт. Хорошо, мен азыр муну заново кайра распечатка Жок, андай болбойт, андай болбошу керек, эжеке. Жок, Сизде ар бир момундай сертификациянын, момундай ар бир сертификаттын оригинал копиясы болуш керек. Жок, угуп туруңуз, оригинал Хорошо, копиясы азыр болуш керек. оригинал копиясын кылып берейинби сизге? Жок, мага оригинал копиясы жанагы момундай болот го, полный баракта мындай оригинал копиясы болуш керек. А бизге деле жаңы эле Глобуска бардык, биз дагы ушинтип аракет кылышты, ушундай сүрөттөгөн Хорошо, эмени мен распечатка оригинал кылам деп. копиясын алып келип берейинби силерге? Канча убакыт? Бир мүнөттө кайра заново распечатка кылып. Жок, андай болбойт, андай болбойт. Сиз электронный вариантын көрсөтүп атасыз Электронный мага. вариантын көргөзүп. Жок, андай болбошу керек. Жок, андай болбошу. Бизде только офисте болот да, тилекке каршы. Ошол ар бир офисте болбош керек. А сизге офиске койсун деп берилбейт да. Сиз бул товарды сатып атасыз да, бул товарды саткандан кийин сиздин бул жактагы магазиниңизде дагы болуш керек да. Мисалы, шоронуку да болушу керек, могу пирожныйлардыкы болушу керек. Ошон үчүн бул болбойт. Хорошо, макул, анда биз кийинкиге. Жок, кийинкиге эмес, буларды сатканга болбойт негизи. Хорошо, биз азыр муну ветеринардан алдырып коеюн. Мен ошо жүрөгүм сезген да, мен ошон үчүн мынаяктан жүктөп койгом да. Хорошо, Сиздерде. макул, мен алдырып коем, без проблем. Хорошо. Ана моундай эмес жок экен, дата изготовления момундай экен да, а наоборот биягында болуш керек. Муну турабызбы? Алдырып коюуга. Мындай алдырып салыңыз. Жок экен, булар распечатка кылып келиптир тиги электронный вариантын. Мына, көрдүңүзбү, электронный вариантын тиги телефондон эме. Сертификатта печать бар болгон менен водный знак жок экен. Ошо. Оригинал эмес. Оригинал эмес, айтып Хорошо. атам да. Водный печать, а? Бозонун сертификаты. Ксерокопия кылып чыктыңызбы? Нет, базада бар да. Бул сертификаттын, эжеке, бир жекесин түшүндүрүп кетейин. Бул жерде водяной печать үстүндө болуш керек да, үстүндө жок экен, көрдүңүзбү бул? Аны Эчтекеси офистен алып бере алабыз. Жок, ошол сизде ар бирөөңүздөрдө болушу керек, ар бир сетте болушу керек. Анткени биз деген азыр сиздерге эле эмес, Народныйга эмес, биз Глобуска бардык, Фрунзеге бардык, аларда да жок экен. Алардыкы дагы ушундай похуже болот да сертификаттарычы. Бул бозону биз азыр таң атпай саат 7де чыгарылган жерине барып, потом мы начали смотреть тиги кайсы магазиндерде. Хорошо, Кандай. я поставщика попрошу, чтобы бизге оригинал алып келип берсин. Силерге уже оригинал болушу керек болчу эмеңерде, головной офистечи. Головной офисте бар. Ошо анан головной офис общий папкабызда да бар. Оригинал эмесин, ксерокопиясын сизге бериши керек болчу, оригинал ксерокопиясы. Вот это оригинал Бул жерде же. Водяной печати менен бул жерде жок баары, бул сертификат болбойт. Бул да таможенный союздун регламентине, пищевой продукция барго, ошого туура келбейт да. Хорошо. Ошол себептен Поставщика попросим. Ошо поставщик, а могуларды алып салсаңыздар бозолот. Мындан кийин мындай койбой эле койсоңуздар, ушундай сертификатын баарын тактап, баарын туруп алып, биякта дагы бир алып калды, бешөө болчу, башка жок. Эжеке, сураныч, просто бул аябай мындай текшерилбеген товар экен да. Мунун жасалган жерин сиздерге азыр видеосу менин чөнтөгүмдө бар да, көрсөтсөм. Некачественно готовят. Не то что некачественно, вы здесь храните нормально, например, холодильникте турат да, холодильникте сактап атасыздар, а ал жакта болсо холодильник деген түшүнүк жок. Көрсөтөйүнбү сизге? Мына, начальствого деле айтып түшүндүрүп эме кылсаңыздар, мына момундай жерде жасалат. Сиз мындай товарды өзүңүзгө эмес, балдарыңызга алып бергиңиз келбейт да. Конечно. Же болбосо балдарыңыз эмес, туугандарыңыз, жакын адамдарыңыз. Көрдүңүзбү, вот в таком месте они готовят. Не кылба. Ужас. Нурдан деген эмеби, компания? Вот. ЧП Уметова. У них этот фактически, точнее, юридический адреси бир жерде, жасалуучу жери башка жерде экен. Биз тиягына да бардык, тиягына да бардык да, эки жагынан, анан тиягынан карадык. Ошончо, эжеке, сураныч, булар сатпай эле Именно ошо коюңуздар. бозону текшерип жүргөн. Сертификаты да туура эмес. Биз жана тиги эмеден көрсөткөнбүз сиздерге. Скорее всего, телефонго копиясын электронный кылып жиберген сиздерге, туурабы? Электронныйдан сиздер чыгардыңыздар мону, туурабы? Андай болбошу керек. Хорошо. Көрдүңүзбү, печать баарынан. Рахмат, эжеке, тынччылык салган үчүн кечирим сурайм, бирок мындай сатпай эле коюңуздар. Мындайлар дагы бар экен, ошонун баарын жоготпоңуз, эжеке, хорошо? Алып жок, ал неме эфир. Алам деди, значит, все бүттү, алам. Хорошо, алсаңыз, рахмат. Келип кеттим беле бул магазин. Могуларды ала салыңызчы, эжеке, могуларды ала салыңызчы, могу курттарды, общий баарын. Буларды кое бергенге болот. Мисалы, бул жерде сиздики датасы эмес, бул жакта состав, срок хранения полностью түшүнүктүү жазылуу да, а бул жерде болсо сизде эчтекеси жок. Ошон үчүн монун баарын алып салыңыз. Азыр срочно кел берсеңиз, чогуу алып салам. Достор, эл жак токтон албай калдым да, кеттик, бозону келгенбиз десем деле болбой эле. Оларды алып салам биротоло. Ооба. Потому из-за того, что могу немеси датасы могу болсун. Кайсы жагында? Упаковканын өзүндө болуш керек болчу. Буну местный производитель чыгарыш керек болчу, дата силерге баскан болуш керек. Компания өзү басып кеткен. Бул өзү ошо компаниянын өзүндө наркы. Түшүнүп атам, ооба, түшүнүп атам. Мыйзам бар да, технический регламент Таможенный союза. Шашылып калыптыр, жыйнап калыңыз. Достор, бул жакта момундай маркировка менен могу куруттарды сатканга вообще болбойт. Эмне себептен? Анткени, мисалы, маркировка момундай болот да. Маркировка бул жакта баары жазылган: срок хранения, при каких условиях надо хранить, кандай кылып, кайсыл жерден, полностью. Мына бул жак жанында жакшынакайлар турат, бирок мунун жанында могулар турат, буларды сатканга болот. Элементарно, мына могул да курут экен. Мында мына упаковкасында турат, баары жакшынакай болуп, баардык бул жагында баардык. А булардыкында жок. Булар өздөрү, возможно, базардан алып келген, возможно, же бир башка жерден, кайсы жерден келген белгисиз да. Упаковано, тиги бу деп эле, годен до, анан ценасы жазып койгон.